Урматтуу коргоочулар, аталар, ага инилер, сиздерди баардыгыңыздарды 23-февраль, Ата мекенди коргоочулар күнү менен Жалал Абад шаарынын мэри Ормоков Эрнис Абдижалиловичтин атынан, өзүмүн жана мэриянын аппаратынын атынан куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Бул күн бир гана аскер кызматкерлеринин эмес, мекенин коргогон жана коргоого даяр болгон жалпы эр азаматтардын майрамы десек болот. Учурдан пайдаланып, баардык жаштарыбызды ата мекенибизди сүйүүгө жана коргоого үндөп кетемин. Урматтуу шаарыбыздын тургундары жана коноктору, дагы бир ирет баарыңыздарды 23-февраль, Ата мекенди коргоочулардын күнү менен куттуктаймын. Сиздерге бекем ден соолук, бакубат жашоо каалаймын. Ар дайым элибизде тынчтык, жерибизде өнүгүү болсун. Майрамыңыздар менен!